Рахмат. Эми жанатан бери мына министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Үсөнбековичтин суроолорго берген жоопторунан улам ачык айтыш керек. Министрлер кабинети колдон келишинче абдан жакшы иштерди аткарып атасыздар. Жакшыны жакшы деп айтыш керек. Бирок анткени менен тилекке каршы коомдо бир социалдык түйүндөрдө бир айрым катмарлар пайда болду. Ушу жакшы позитивди айтсаң эле кошоматчы, пактакор, жана башка деген бир сөздөрдү айтып, бул туура эмес. Жакшыны жакшы деп айтыш керек. Аракетиңер жакшы. Мына жолдор курулуп атат, мектептер салынып атат, ооруканалар, бала бакчалар, чоң мамлекеттик программалар, мына Камбар ата ГЭС деген сыяктуу. Бунун бардыгы мындай өкмөттүн аткаруу бийлигинин жакшы жасап аткан иштери. Эми мына сиз айттыңыз эле ушул жерде, Акылбек Үсөнбекович. Мугалимдин статусун көтөрөбүз, кадыр баркын көтөрөбүз. Кимге турмушка чыгасың десе мугалимге, кимге үйлөнөсүң десе мугалимге деген сөздү айттыңыз эле. Мына Аллах ошо периштелер омин деген экен. Мына азыр мугалимдердин айлыктары көбөйүп, чын эле мугалимдерге турмушка чыгам, мугалимге үйлөнөм дегендер аябай көбөйдү азыр. Ушундай сөздөрдү көп айтып туруңуз сиз бул жерде. Анан кыргызда жакшы сөз бар, бир баш жакшы, эки баш андан жакшы дейт. Бир Жапаров жакшы, эки Жапаров андан да жакшы болуп атат буюрса. Ошон үчүн ушул темпти кармаңыздар. Бул кошомат эмес.